2 жыл ичинде республикалык бюджеттин жана башка каржы булактарынын эсебинен 191 социалдык объект бүткөрүлүп ишке берилген. 2020 жылдын 1 октябрынан 2022 жылдын 31 декабрына чейин 143 объекти жаңы курулуп, 48-и оңдоп түзөөдөн өткөн. 2 жыл ичинде салынган объекттерге токтололо. 90 мектеп спорт залдары менен, 25 балабакча, 8 медицина жайы, маданият жана спорт тармагында 10 курулуш, 10 ар түрдүү объект. Кайсы облуста канча курулуш жүргүзүлгөн? Ош облусунда 38 жаңы объект тургузулду. Нарында 15 жаңы социалдык имарат салынды. Баткенде 27 жаңы имарат пайда болду. Ысык-Көл облусунда 14 объект курулду. Жалал-Абадта 22 объект колдонууга берилди. Таласта 11 жаңы имарат пайда болду. Чүй облусу менен Бишкек шаарында 16 объект ачылды. Эми капиталдык ремонттон өткөн объекттерге көз чаптыралы. 2 жыл ичинде өлкө боюнча 48 имарат башынан аяк оңдолуп түзөлгөн. 24 мектеп толугу менен ремонттолгон. 8 балабакча капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөн. Саламаттык сактоо тармагындагы 10 объект толугу менен жаңыланган. Маданият жана спорт тармагында 5 имарат ремонттолгон. Бир башка объект 9 кабаттуу 2 үйдүн лифти. Капиталдык оңдоодон өткөн объекттер облустар боюнча алганда кандай? Баткен облусунда 14, Ош облусунда 14 объектке капиталдык ремонт жасалган. Таласта 6 имаратка, Жалал-Абадта 4, Чүйдө 5, Нарында 5 объект толук оңдоп түзөөдөн өткөрүлгөн. Жалпылап айтканда 2 жыл ичинде 90 мектеп курулуп, 24 мектепте капиталдык ремонт жасалган. 25 балабакча салынып, 8-и башынан аяк оңдолгон. Саламаттык сактоо тармагында 8 жаңы объект салынып, 10-у толугу менен ремонттолгон. Маданият жана спорт жаатында 10 жаңы имарат пайда болуп, 5-и капиталдык ремонттон өткөн. Бул жаатта курулуштар быйыл дагы жигердүү улантылат. Социалдык объекттердин көп салынышы өлкө элинин бакуат жашоосун камсыздайт.